Саламат сыңарбы, балдар. Балдар, зоология предмети бойынша сабағымызды баштайбыз. Сабаққа дайыр болсыңыр, дептеріңерде ачып, бүгінгі сабақтың темасын жазып алсаңар болот. Балдар, біз бүгін көп клеткалылар, ичей көңдөйлөрдің келіп чығышы қарайбыз. Бүгінгі сабақта ичей көңдөйлөрдің тиричилиги, түзүлүшү, өзгөчөлүктөрү, жана чөйрөгөн кайланышын жаратылыштагы мааниси менен таанышабыз. Чей көңдөйлөрдүн өз ара байланышын жана бир клеткалуулар менен тектештигин аныктайбыз. Көп клеткалуулардын тери жабдуулары. Көп клеткалуулар бардык тиричилик чөйрөдө кездешет. Көп клеткалуулардын денеси клеткалардын бир нече катмарларынан туруп, клеткалардын түзүлүшү жана аткарган кызматына карай ар кандай топторго каптоочу, булчуң, нерв, былжыр, жыныстык болуп бөлүнөт. Көп клеткалуулардын булчуң ткандары түзүлүшү окшош клеткалар белгилүү бир кызматты аткарууга адистешип, тканды пайда кылат. Көп клеткалуулардын бирдей функцияларды аткаруучу клеткалардын тобу тийиштүү эпителий бириктирүү, булчуң, кан ткандарды түзүшөт. Көп клеткалуулардын тамак сиңирүү системалары ткандар жаныбарлардын тиричилик аракеттерин камсыз кылуучу органдарга жана органдар системасына биригишет. Төмөндөгүдөй органдар системасы белгилүү: азык эритип сиңирүүчү, дем алуу, кан айлануу, бөлүп чыгаруу жана нерв жана көбөйүү. Көп клеткалуулардын кан айлануу системалары, алар эми органдар. Органдар системасы бири-бири менен иштеп, бир бүтүн организмди түзөт. Дененин симметриясы. Көп клеткалуулар жаныбарлардын түзүлүшүнө нур симметриясы жана эки жактуу симметрия мүнөздүү. Нур симметриялуу жаныбарлардын денеси эки катмардан туруп, эктодермадан жана энтодермадан түзүлгөн. Буларга ичеги көңдөйлүү жаныбарлар кирет, ал эми эки жактуу симметриялуу жаныбарлардын денеси үч катмардан туруп, курттардан баштап бардык көп клеткалуу жаныбарларда эктодерма менен энтодерманын ортосунда мезодерма катмары жакшы өрчүгөн. Көп клеткалуу жаныбарлар ички скелеттин болушуна жараша эки топко омурткалуу жана омурткасыз деп бөлүнөт. Аларга төмөндөгүлөр: эң жөнөкөйлөр, протоза, ичеги көңдөйлүүлөр, жалпак курттар, жумуру курттар, муунак курттар, муунак буттуулар, моллюскалар жана ийнетерилер, хордалуулар типтерине бөлүнүшөт. Кана балдар, азыр бүгүнкү темабыз алсак, ичеги көңдөйлүүлөр типи. Ичеги көңдөйлүүлөр латын сөзүнөн калентерата же радиалис, омурткасыз жаныбарлар бөлүмү, бизче ичеги нуру деген сөздөн келип чыккан. Ичеги көңдөйлүүлөр көп клеткалуу жөнөкөй түзүлүштөгү эң байыркы жаныбарлар болуп эсептелет. Ичеги көңдөйлүүлөрдүн океандын, деңиздин бардык шарттарынан кайланышып жашай алышат. Алардын көпчүлүгү деңизде жашоочулар. Бир азы агын сууда, көлдөрдө кезигет. Ичеги көңдөйлүүлөрдүн түзүлүшүнө карай эки формага ажыратууга болот. Суунун түбүндөгү нерселерге таман аркылуу бекип жашоочулар, полиптер, гидралар, актиниялар жана сууда эркин тиричилик өткөрүүчүлөр, медузалар. Полиптер грек сөзүнөн полипелюс, полип көп буттуу дегенди түшүндүрүп, көп буттуу деп аталат. Гидралар, актиниялар жана башка көптөгөн ичеги көңдөйлүүлөр полиптер болушат. Ичеги көңдөйлүүлөрдүн денеси эки катмар болуп жайгашып, тышкы жана ички клетка катмарынан түзүлгөн. Тышкы жана ички катмарынын ортосунда келкилдик сымал клеткасыз катмарча жатат. Алар бир канча эпителий булчуң, аралык, чагуучу, жыныс,
нерв клеткалардан турат. Башка көп клеткалуу жаныбарлардан айырмаланып, дененин өзгөчө тинтүүрүндө чагуучу клеткалары бар. Ичеги көңдөлүлөр тибинин 9000 жакын түрү бар. Бул типке кирген жаныбарлардын 3 классы белгилүү. Аларга гидроиддер, сифоиддер жана корал полиптери. Гидроиддер классы. Гидроиддер башка ичеги көңдөлүлөргө салыштырмалуу көлөмүнүн кичинелиги менен айырмаланат. Гидроиддер көбүнчө деңиздерде, тусуз сууларда жашаган майда ичеги көңдөлүлөр. Алар жалгыздап жана топтошуп тиричилигин өткөргөндөр. Бул класстын белгилүү өкүлдөрү кадимки тусуз суу гидрасы. Деңиздик гидрасымалдар обелиялар кирет. Гидра тусуз сууда жашоочу аз кыймылдуу жаныбарлар. Аларды тусуз тунук сууда көлмөлөрдө өскөн өсүмдүктөрдүн жалбырактарынын сабактарынын чоңдугу 1-1,5 сантиметр келген бозомтук күрөң түстөгү жандыктарды табууга болот. Бул тусуз сууларда кезигүүчү жөнөкөй түзүлүштү гидра. Гидранын цилиндр сымал денеси сабакча деп аталат. Гидранын тинтүрлөрүнүн саны 5-тен 12 чейин жетип, акырындап кыймылдап табылгасын кармайт. Гидраны аз убакытка чейин өсүмдүк деп ойлоп келишкен. 1740 жылдары швейцариялык натуралист Абрам Трамбле жаныбар экендигин аныктаган. Гидранын клеткалык түзүлүшү. Гидрага нур симметриясы мүнөздүү. Эгерде гидранын денесине узунунан ок сызык жүгүртсөк, жарык булагынан нуру тарагандай тинтүүрлөрү ар тарапка тарайт. Эктодерма жана энтодерманын түзүлүшү. Гидранын денеси эки катар сырткы жана ички клеткалардан туруп, сырткы катмары эктодерма, ал эми ички катмары энтодерма деп аталат. Дененин иш жагында ичеги көңдөйлүү болгондуктан, ичеги көңдөйлүү деп аталышы да мына ушундан. Аралык клеткалар ири, тери булчуң клеткаларынын түп жактарынын аралыгында жайгашып, аларда чагуучу жана жыныс клеткалары пайда болот. Негизин азык иштетүүчү булчуңдуу жана бездүү клеткалар түзөт. Булчуң талчаларынын жыйрылып жана узарып турушу дене дагы кичирейип жана узарып чоңоюп турат. Азыктар оозу аркылуу ичеги көңдөйүнө келип, качан гана азыктар ичеги көңдөйүнө келгенде бездүү клеткалар азык эритүүчү зилди бөлүп чыгарат да, ал зилдин таасири астында азыктары жумшарып, алдын ала иштетилет. Булчуңдуу клеткалардын бир бөлүгү бир нече узун кирпикчелер менен жабдылган. Алар азыктын бөлүкчөлөрүн клеткага шилеп берип турат. Азык клеткалары жалган буттары менен азыкты курчайт. Клеткада да азык эритүүчү вакуолдор пайда болуп, азыктын эриши жүрөт. Эриген азык заттар организмдин бардык клеткаларына барат. Эрибей калган азыктын калдыктары оозу аркылуу сыртка чыгарылат. Гидралар башка ичеги көңдөйлүүлөр сыяктуу эле жырткыч. Инфузориялар суу бүргөлөрү, кумурскасымалдардын личинкалары менен азыктанышат. Гидранын дем алуу органы жок. Сууда эриген кычкылтекти гидранын бүткүл денеси менен кирет. Дененин сырткы катмарында чагуучу клеткалардын болушу. Алар суюктукка толгон аралык жана чагуучу капсулалардан өрчүйт. Чагуучу клеткалар кол салууга жана коргонууга кызмат кылат. Ар кандай ичеги көңдөйлүүлөрдүн чагуучу клеткаларынын уусунун таасири бирдей эмес. Чагуучу клеткалар дененин бардык жеринде өзгөчө тинтүрлөрүндө көп болот. Чагуучу клеткалар цитоплазмасы жана ядронун сырткы алмурутка окшош капчыкчасы бар. Капчыкчанын ичинде суюктук уу жана спиралдай буралган жиптеси болот. Чагуучу клетканын сыртында сезгич кылчасы чыгып турат. Сезгич кылчага жандыктар орунуп алганда ичиндеги жипче үзүлүп, атып чыгып жандыкка сайылат. Жипченин ичиндеги каналчасы менен суюктук
у жараланган жерге кирип аны өлтүрөт. Ал чагуучу клеткага өлүп жок болот, гидра тызылдатып чагып алгандыктан сууда жашаган жаныбарлар аны жешпейт. Түйлүгүчтүк нерв клеткалары, алар жылды сымал келип, оорчуктары менен өз ара биригип турат. Нерв клеткалары тери булчуң клеткаларынын астында нерв чырмалыштарын түзөт. Ошондуктан гидранын нерв системасы чачыранды мүнөздө келип, бирок аны нерв клеткаларынын чырмалышы эки жерде, оозунун айланасында жана таманында биригип жоонойт. Эгерде ичке нерсе менен гидрага тийип койсо, нерв клеткалары козголгон абалга келип, тери булчуң клеткалары кыскарып, гидранын денесинин формасы өзгөрүп, тоголок болуп калат. Гидра катуу нерселердин тийишин, суудагы эриген заттардын таасирин, температуранын өзгөрүшүн сезүүгө жөндөмдүү. Мындай өзгөрүүлөр нерв клеткаларынын козголууларынын негизинде жүрөт. Организмдин нерв клеткаларынын жардамы менен дүүлүктүргүчтөрдү аракетине жооп бериши рефлекс деп аталат. Алсак, дененин механикалык таасирлерине карата кыскарышы бул коргонуу рефлекси. Ал эми жинди тартып алуу азык рефлекси болот. Гидранын көбөйүшү. Бүчүрлөп жыныссыз көбөйүшү. Ичеги көңдөйлүүлөр жыныстык жана жыныссыз жолдор менен көбөйүшөт. Көпчүлүгү айрым жыныстуулар арасында кош жыныстуулары да бар. Гидра жылуу жана азык жетиштүү жай мезгилинде жыныссыз көбөйүү бүчүрлөө менен көбөйөт. Алгач гидранын денесинин түп жагында 1-3 чейинки бүчүр пайда болот. Бүчүрлөр өсүп чоңоюп, цилиндр калыбында абалга келип, уш жагында тинтүрлөрү, оозу пайда болот. Арткы жагында таманы менен ийнелик организмге бекип турат. Өсүп жетилгенде таман ичкерип, үзүлүп, өз алдынча жашай баштайт. Көбөйүүнүн бул түрү өсүмдүктүн бүчүрүнөн сабактын өсүп чыгып жаткандыгын элестеткендиктен бүчүрлөө деп аталат. Жыныстык көбөйүү. Аба ырайы кескин өзгөрүлүп, күн суук болуп, муздай баштаганда гидра өлөт. Өлөрүнүн алдында гидранын денесинде жыныстык клеткалар өөрчүп жетилет. Гидра күзүндө жыныстык жол менен көбөйүүгө өтөт. Ал эми эктодермада ургаачылык жыныс клеткалары, жумурткалыктар жана эркектик жыныс клеткалары, сперматозоиддер пайда болот. Эркектик жыныс клеткалары узун шапалакчасынын жардамы менен гидранын денесинен сууга чыгып жүрүшөт. Гидранын ургаачылык жыныс клеткасы амебага окшоп жалган буттарды пайда кылат. Жумуртка клеткасы бар гидра сууда сүзүп жүргөн сперматозоиддер жетип ичине кирет. Эки жыныс клетканын ядролору биригип уруктануу жүрөт. Уруктануу кайчылаш, башкача айтканда жумуртка башка гидранын сперматозоиди менен уруктанат. Уруктануу жүргөндөн кийин түйүлдүк пайда болот. Түйүлдүк сыртынан калың кабык менен капталып, суунун түбүнө түшүп кыштайт. Жазында түйүлдүктүн тирүү клеткасы бөлүнүп көбөйөт. Клеткалардан жаш гидра өсүп чыгат. Мына ошентип гидралардын тиричилик процесси кайрадан уланат. Регенерация. Гидралар өздөрүнүн денесинин жоготкон, үзүлгөн, зыянга учураган бөлүктөрүн өзгөчө клеткаларын жана көбөйүү учурунда калыбына келтирүүгө жөндөмдүү. Гидранын эктодермасында жайгашкан кичинекей тегерек аралык клеткалар тез көбөйүп өсүүгө жөндөмдүү. Гидранын денеси туурасынан кессек, тинтүрү жок бөлүгүндө тинтүрлөр, сабакчасы жок бөлүгүндө сабакчасы өсүп чыгат. Натыйжада бир гидрадан эки гидра пайда болот. Организмдин денесинин жоголгон, үзүлгөн, зыянга учураган бөлүктөрүн калыбына келиши регенерация деп аталат. Көптөгөн ичеги көңдөйлөр регенерацияга жөндөмдүү келишет. Тифоиддер же чатырчалуулар классы. Булардын өкүлдөрү болуп, тамыр ооздор, ауэриялар, цианея, фазалия жана башка түрлөргө кирет. Дененин формасы
кол чатырчаны элестетип, суюк килкилдек мезоглея затынан турат. Көлөмдөрү түрдүү чоңдукта, эң кичинекейлердин туурасы бир нече миллиметрден 2 метрге чейин жеткен чоңдору да бар. Буларды жалпысынан чатырчалуулар деп атоо эң туура. Чатырчасынын жыйырып сууну түртүп чыгарып, сууда эркин сүзүп жүрүшөт. Чатырчанын алды жагында оозу жайгашкан. Оозунун жана чатырчасынын тегерегинде тентүрлөрү орналган. Цифоиддүү медузалар айрым жыныстуу. Медузалардын жыныс клеткалары сууга чыгып сүзүп жүрүшөт. Сууда уруктануу жүрүп, түйүлдүк пайда болот. Ал эми түйүлдүктөн личинка чыгып, суудагы нерселерге бекип, полипке айланат. Полип жыныссыз жол менен бөлүнүп, көбөйө баштайт. Каралдар классы. Класстын өкүлдөрү гидроиддерден чоңураак келип, татаал түзүлүштө болушат. Бул класска жалаң гана деңизде жашаган, абдан чоң жана татаал түзүлүштөгү жалгыздап жашоочу жана топтошмолуу полиптер, кызыл карал, таш каралдардагы байырлашат. Булардын ичинен калкып жашоочулары жок. Жалгыздап жашагандардын денеси жалпагыраак келип, цилиндр түрүндө болот. Таманы менен ар кандай нерселерге бекем жабышууга жөндөмдүү. Ал эми топтошмолууларда таманы топтошмонун бутагы менен кошулуп, жашагандардын формасы бадалга же дарака окшоп кетет. Топтошмолууларда жашагандардын ичеги көңдөйлөрү туташып турат. Ар бири кармаган азык менен топтошкондордун бардык мүчөлөрү азыктанат. Көптөрүнүн формалары мүйүздөн, акиташ же кремийден түзүлгөн скелеттен турушат. Жер ортолук деңизинин көбүнчө температурасы кышкысын 20 градус Цельсийден төмөн эмес жерлерде жашайт. Карал полиптери жашаган деңиз суунун туздуулугу 3,5% төмөн болбосо, полиптер өлүп калышат. Карал полиптери ичеги көңдөйлүүлөрдүн ичинен белгилүү жана эң коозу болуп саналат. Актиния. Жалгыздап жашоочу чоң карал полиптерине актиниялар кирет. Ал эң кооз ачык түстөгү гүлдү элестетет. Тинтүрлөрү жоон жана кыска. Бул чоңдуу таманы менен акырын жылып, тинтүрлөрү менен азыгын кармаганга жөндөмдүү. Актиниялардын нерв системасы абдан жакшы өрчүгөндүктөн сезгич келет. Моллюскалар, раксымалдуулар, балыктар менен азыкташат. Карал полиптери жыныстуу жана жыныссыз жолдор менен көбөйүшүп, ал эми жалгыздап жашоочулары кээде бөлүнүү жолу менен дагы көбөйөт. Ал эми топтошмолуу формадагылары бүчүрлөө жолу менен көбөйөт. Акиташтуу скелет бар топтошмолуу полиптер жыш жайланышып, карал рифтерин түзүшөт. Рифтерди түзүүчү кораллар аралдарынын жээгин курчап калышат. Эгерде аларды суу каптап калса, улам өсүп отуруп деңиздин үстүнө чыгып калат. Тегерек болгон рифтеринин түзүлүшүнүн натыйжасында аралдар, атоолдор пайда болот. Мындай атактуу чоң барелүү риф Австралиянын түндүк чыгыш жээктеринде да жатат. Мындай аралдар Тынч жана Индия океандарынын тропик жана субтропик бөлүктөрүндө да кезигет. Карал рифтери жана аралдарды кемелердин жүрүшүнө тоскоолдук жаратып, кээде аларды кырсыкка учуратып, чөгөрүп жиберүүлөрү менен дагы коркунучтуу. Атоолдор айланасы суулар менен курчалган шакек сымал формадагы карал рифтери. Карал рифтери тропикалык жана субтропикалык перпендикулярларда, көбүнчө Тынч жана Индия океандарда таралган. Атол деген сөз Океания элдеринин суу бетинин 4-6 метр жогорку өскөн кичине аралдар боюнча чынжырча пайда кылган. Каралдар үчүн колдонгонунан келип чыккан. Кээде каралдарды суу каптап, айрым бөлүктөрүнүн ортосунда терең формада болот. Көлмө сымал суу аймактардагы атолдордун ичи лагундар деп аталат. Ичеги көңдөйлөрдүн келип чыгуусунун негизги ароморфозу болуп, клеткалардын бири-бири менен байланышынан көп клеткалуулуктун келип чыгышы, эки катмарлуу түзүлүштүн келип чыгышы, көңдөй азыктануусунун келип чыгышы,
дене бөлүктөрүнүн кызматтарынын пайда болушу, дене бөлүктөрүнүн кызматтарынын ар түрдүүлүгүнүн пайда болушу, радиалдык симметриянын пайда болушу, ичеги көңдөйлөрдүн денесинин түзүлгөн клеткалар ар түрдүү эмес, алар регенерация абдан жакшы өрчүгөн. Көп клеткалар топтошмолуу шапалактуу жөнөкөйлөрдөн келип чыккан. Ушул белгилери жанварлардын байыркы тобу экендигин көрсөтүп турат. Азыркы күндө 20 миңден ашуун казылып алынган ичеги көңдөйлөр да белгилүү. Ичеги көңдөйлөрдүн келип чыгышы жана туугандык байланыштары боюнча түз далилдер жок. Ошентсе да эки катмарлуу кирпикчелүү сууда сүзүп жүргөн көп клеткалардан келип чыккан деп эсептешет. Окумуштуулардын далилдери боюнча ичеги көңдөйлөрдүн теги планула сыяктуу жанарлар болушкан деп болжолдошууда. Ал эми планулалар топтошмолууларда пайда кылган сыяктуу эле ичеги көңдөйлөрдүн теги топтошмолуулардан турат. Байыркы гидроиддерден коралл полиптери жана чатырчалуу калкымалар келип чыккан. Азыркы кездеги ичеги көңдөйлөр өсүп өнгөн организмдердин тобу болуп эсептелет. Ичеги көңдөйлөрдүн жаратылыштагы маанисине токтолсок, көптөгөн ичеги көңдөйлөр деңиз биоценозундагы азыктануу тизмегине кирип, өздөрү дагы балыктарга, деңиз ташбакаларына, ийне терүүлөргө жем болушат. Көптөгөн кылымдар бою өлгөн полиптердин скелеттеринен акиташтын ири катмарлары пайда болгон. Ал деңизде жакын өлкөлөрдө көптөгөн курулушта пайдаланууда. Өзгөчө мадерепор коралдарынын скелеттин үйлөргө, көчөлөргө төшөлүүчү курулуш материал катары колдонулушат. Кызыл жана кара коралдардын баалуу скелеттеринен ювелирдик жасалгалар жасалат. Алсак, кооз, мончоктор, шурулар, зер буюмдары, сувенирлер даярдалат. Ичеги көңдөйлөрдүн зыяндуу жактары да белгилүү. Мындан тышкары актиния же уюл калкымасы чакканда тери ачышып тызылдайт. Ыраакы чыгышта кезигүүчү кичинекей крестүү калкыма чакканда териде ыйлакчалар пайда болуп, ал тургай кол буттар шалдайган абалга алып келет. Кытай, Японияда чатырчалууларды мезоглея катмары минералдык заттарга витаминдүү бай келип, аны азык катары пайдаланышат. Ал хрусталдуу эт деп аталат. Эмне үчүн кедраны балыктар жешпейт деген суроого балдар, биз туура вариантын карап көрөлүчү. Анткени эмне үчүн кедраны балыктар жешпейт? Чагуучу клеткалары бар. Ушуну менен бүгүнкү биология сабагыбыз соңуна чыкты. Эмки сабакта көрүшкөнчө саламатта калгыла.